Саламатсыздарбы! Мен №11 Мойдун Темирбаев атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин 2 Б классынын окуучусу Жанышева Сезен Илязовна. Менин эжекем Орова Гүлсана. Мен азыр айтып бере турган аңгемем «Кумурска менен көгүчкөн». Кумурска суусап кетип, суу ичкени барат. Суу ичип жатса, сууга агып кетет. Анан кийин «Жардамга, жардамга!» деп, «Жардамга, жардамга!» деп кыйкырат. Аны угуп калып, көгүчкөн барып, сууга жалбырак ыргытат. Сууга жалбырак ыргытат. Кумурска анын үстүнө чыгып, катуу тырмышып алып, суудан чыгып кетет. Бир күнү токойго мергенчи келет. Мергенчи даракта турган көгүчкөндү көрүп калып, атайын десе, кумурска көрүп калып, анын бутун катуу тиштей берет. Анан кийин мергенчинин колундагы куралы жерге түшүп кетет. Анан аны көрүп калган көгүчкөн дарактан учуп кетет. Ошентип, көгүчкөн менен кумурска жакшы достордон болуп калат.